Your Excellency Mr. Akylbek Japarov, Chairman of the Cabinet of Ministers of the Kyrgyz Republic. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Бириккен Араб Эмираттарынын вице премьер министри, Дубай башкаруучусунун орун басары, финансы министри шейх Мактум бин Мохаммад бин Рашид Аль Мактум менен жолугушту. Жапаров белгилегендей, Кыргызстан БАЭ менен достук мамилелерди өнүктүрүүгө чоң маани берет. Ал шейхти Бириккен Араб Эмираттарынын негизделгендигинин 50 жылдыгы менен куттуктады жана мамлекет башчынын БАЭ жетекчилигине куттуктоосун жеткирди. Өз кезегинде БАЭ вице премьер министри соода экономикалык жана инвестициялык тармактарда кызматташтыкты өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар өз ара кызыкчылык туудурган багыттардын жыйындысы боюнча эки өлкө кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин талкуулады. Атап айтканда, инвестициялык, туризм, айыл чарба тармактарындагы кызматташтыктын маселелери тууралуу сөз болду. Атап айтканда, инвестициялык, туризм, айыл чарба тармактарындагы кызматташтыктын маселелери тууралуу сөз болду. Андан соң Жапаров жана Мохаммед ибн Рашид Аль Мактум Кыргызстандын улуттук павильонуна барышты. Кыргыз павильонунун көргөзмө стендери менен таанышуу учурунда Бириккен Араб Эмираттарынын вице президентине кыргыз элинин тарыхы жана маданияты, ошондой эле туристтик потенциал, экономикалык өз ара аракеттенүү жана кызматташтыктын мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө маалымат берилди.